Бүгүн Кыргызстанда мамлекеттик туунун 30 жылдыгы белгиленүүдө. Бул күнгө арналган салтанаттуу иш чара Жалал Абад шаарында дагы өткөрүлдү. Салтанат мамлекеттик тууну алып кирүү менен башталып, аскер кызматкерлеринин парады жана концерт менен коштолду. Эгемен экөөбүздүн желеги кылымдарга желбирей берсин. Ынтымагы бар элдин өлкөсү ар тараптуу өнүгүп, эли бакубатчылыкта жашайт. Андыктан биздин элибиздин да ынтымагы бекем болуп, өлкөбүз экономикалык жактан өнүккөн, желеги спортто, илим билимде жана технология жаатында бийиктикте желбиреп турсун. 2010-жылдан тарта 3-мартта майрам расмий белгиленип келет. Бүгүнкү күндө бул майрамдын маңызы жана тарбиялык мааниси зор экендигин улуулар айтышат. Биздин эл экенибизди, мамлекет экенибизди белгилеп турат да. Мунсуз биз мамлекеттик болбошубуз мүмкүн. Ошондуктан мунун маңызы чоң. Бизге аталар, бабалар сактап келген мурасты биз туу катарында колдоп, жаштарга келечекте алып кетишибиз керек. Биз ушунчалык элдерибизге дук бере турган бир гана ушул нерсе деп эсептейбиз. Салтанаттуу иш чарага шаар тургундары, коноктору катышты. Алардын арасында Пакистандан келген студенттер да бул майрамга алгачкы жолу катышып жатканын айтышат. Первый раз нас Бизди биринчи жолу ушундай жагымдуу иш чарага чакырышты. Бүгүн биз сиздер менен ушул майрамды чогуу белгилеп жатканыбызга кубанычтабыз. Пакистан менен Кыргызстандын маданияты, каада салттары окшошуп кетет экен. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Что у нас религия. Өлкөнүн мамлекеттик туусу жарым жылга жакын убакытта жасалып, 1992-жылы 3-мартта Кыргыз Республикасынын Жогорку Советинин токтому менен бекитилген. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».